Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 6 ноябрь 2024 жыл. Мен сиздерге Фрунзенскийде жайгашкан жаңы новостройка домдун алтынчы кабатынан сатыла турган эки бөлмөлүү даяр квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Ремонту сонун болуп жасалган, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, техпаспорттору деле берилген, туугандар. Так, сатылуучу жанагы эки бөлмөлүү квартирабыз ушул 10 кабаттуу домдо, Байкал Групп курулуш компаниясы курган жаңы домдордун бири экен. Мына караңыздар. Анан бул домдун алдына кантип келем дей турган болсоңуздар, мен турган жер бул Фрунзенский. Фрунзенскийдин базар чеги могул жерде болуп калат. Базарчынын артына эле ушул жол менен 50 метр жүрүп келсеңиздер, сол тарапта ушул домду көрө аласыздар. Сатылуучу квартирабыз 10 кабаттуу домдун биринчи подъездинде, алтынчы кабатында, туугандар. Кабаттын коридору таптаза, кеңири, сонун болуп турат. Анан, туугандар, лифт бар, чоң лифти бар экен, иштейт кадимкидей. Лифт менен чыктым мен азыр. Сатылуучу квартирабыз алтынчы кабатта, лифттен чыкканда эле сол тарапта жайгашкан. Жаңы ремонт болгон, планировкасы сквозной, эки тараптан күн тийип, шамал жүгүрүп турат. Техпаспорту бар, суу, свет, газ, отопление баардыгы киргизилген. Жалпы аянты канча дей турган болсоңуздар, 67 квадрат метр экен. Сонун квартира, туугандар, келесиздер, жашайсыздар. Жайгашкан району дагы көпчүлүгүңүздөргө эле жакса керек. Жалпы аянтын айттым, 67 квадрат метр. Техпаспорту бар, эч нерсени ойлонбой алып кирип жашай бересиздер. Бул ошондо биринчи бөлмөсү, зал. Асты ламинат паркет дубалдар, обои, потолоктору гипсокартон, натяжной сыяктуу болуп, сонун болуп жасалган. Люстра орнотулган, занавескалар илинген, отопление, батарейкалары бар. Бул жагы ошондо домдун алды тарабын, двор тарапты карап калат. Эми планировкасы сквозной экен ушундай. Так, бул ошондо менимче зал болуп калды, чоңураак бөлмө экен. Бул жакты ача турган болсоңуздар, бул баарыңыздар эле билген кухня. Природный газ бар, отопление, батарейкалары бар. Вытяжкасы деле бар экен, көрүп атасыздар. Эң негизгиси, природный газ бар. Кыскасы, ремонтуна сөз жок, сонун болуп жасалган. Эч жерин эч нерсе кылыштын кереги жок, кудай буюрса, келип эле жашай бересиздер. Так, бул ошондо кухнясы болду. Анан ушундай аппак оригинал эшиктер дагы коюлган. Бул жак бөлмөсү болсо, менимче, бир спальня болуп калат. А жок, туугандар, кечиресиздер, бул жак зал, биринчи көрсөткөн бөлмө болсо, ал спальня болуп калат экен. Эми кийин келип көрүп кетесиздер. Ушундай занавескалар дагы кыйла ачат экен. Квартираны караңыздар, өтө сонун болуп көрүнүп турат. Так, анан могул жактан занавеска тосуп турат. Азыр мына базарчик деле көрүнүп турат, караңыздар. Мына базарчик, чоң жол. Жакшы да, базарчикке чыгып эле каалаган нерсеңиздерди ала бересиздер. Так, ошондо бул зал. Мына дубалдары дагы бир башкача болуптур. Бул эми баягы телевизор коюлат да, бул жерге шкаф коюлат, андан дагы ачылат. Так, эми санузелдерин көргөзөйүн. Так, бул ажатканасы, раковина деле бар, вытяжка деле бар, туугандар. Полу, дубалы кафель. Бул жагы баарыңыздар эле билген ваннасы. Мына күзгүлөр деле бир башкача экен, мындай сенсорный жанып турат экен. Так, дагы кандай маалымат берейин, туугандар? Негизи эми баардыгы эле условияларына карайт. Условиясы баардыгы бар экенин көргөзүп бердим, айттым. Техпаспорту барбы деп сурайсыздар көбүңүздөр. Техпаспорту деле берилген экен, ремонту деле даяр экен. Келесиздер, жашайсыздар. Жалпы аянты 67 квадрат метр, алтынчы этаж. Баасы 72 000 доллар, туугандар. Бирок айткан баасында эч ким сатпайт, саткан дагы эмес, кеми бар, туугандар. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чалыңыздар. Квартирага келип, дагы да бир толук маалымат алып, көрүп кетиңиздер. 72 000 доллар, анан жакшы жакшы кеми бар, туугандар. Баарыңыздарга ийгилик! Лайктан басыңыздар, дос тааныш тууган уруктарыңыздарга жөнөтүңүздөр, балким, ушундай сонун сатылуучу квартира издеп жүргөндүр.